38 000 долларга документи даяр, Шопоковдун центринен үч бөлмөлүү квартира сатууга чыкты. Мына, достор, Бишкек шаарынан келатканда эле Шопоковдун центринен «Мэрия» деп жазылып турат. Светофордон сол тарапты көздөй, өйдө көздөй жүрсөңүздөр, ошол жерде жайгашкан же болбосо бул жерден РЭО ГАИге бир көчө жетпей эле солго буруласыздар. Водопад, өзүн өзү тейлөө, ошондон солго буруласыздар маңдайынан. Өтө сонун экен. Мына, квартира сатылып аткан. Бул жерде бассейн, футбольный поле, мэрия, ошондой эле гимназия, школ, бүт центрдин жанында, түбүндө жайгашкан экен да, бүт жагы ылайык. Мына, квартира эшиги сапаттуу, жаңы эшиктен салынган. Киргенден кийин прихожая, чокойлор илинип жай. Жана ошондой эле сол тарапка өтө турган болсок, достор, мына, бул жерде бир спальный, бул жерде дагы бир спальный, кухня ушул жерде жайгашыптыр, достор. Сол тарапка ушундай санузелди жасап, отдельный бөлүшүптүр. Терезелер пластиковый терезе. Мына, бул жерде чоң зал, эки терезе, потолоктору бийик. 57-46 квадрат метр болгон. Шопоковдун центринен кимде ким квартира издеп жүрө турган болсо, достор менен, туугандар менен бөлүшүп, биздин каналга катталып кетиңиздер. 708 42 21 02 номерлерине байланыштасыздар. Ээси менен түздөн түз байланышып, соодалашуу жолдору болот.